Өтө ырайымдуу жана мээримдүү Алланын аты менен баштайбыз. Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, жаңыдан көрүп аткандар болсо, баардыгыңыздарга Аллахтын тынчтыгы жана саламы болсун. Урматтуу бир туугандар, бул каналыбыздын багытын өзгөртүп жатабыз. Буга чейин жаштардын, улуулардын, карылардын, эгерде жары жок болсо, аялы жок болсо, жолдошу, күйөөсү жок болсо, ошолорду тааныштыруунун максаты үй бүлөлүү болушуна бир себепчи бололу деген жакшы үмүт тилектер менен, мүдөлөр менен бул каналды баштаганбыз. Эми бул каналыбыздын багытын өзгөртүп жатабыз туугандар. Тактап айтканда, илим, билим жаатында ачылган канал болот бул мындан ары буюрса. Бирок тиги эле экинчи мурдагы жумушубузду да таштабайбыз, бирок экинчи иретте болот да, экинчи негизде болот, биринчи эмес. Бул каналыбыздын 50% ошол илим, билим жаатында болот, Кудай буйрса, ушундай деп чечтик. Ал эми 30% жашоо тууралуу, жашоого керектүү маалыматтар, бул дүйнөдөгү пайдалуу кеңештер, ошол эле ден соолук боюнча, жумуш боюнча, айылдагы чарба жумуштар боюнча, позитивдүү маанайлар боюнча, ыр да болуп кетиши мүмкүн, мындай жандуу ырлар болот да буюрса. Аны бул жактан Кудай буюрса башкалардын ырларын ырдап чыгабыз, Кудай буюрса. Музыкасы жок эле, жөн эле ырдаса болот деп алымдар көрсөтмө берген да. Эгерде ошол патриоттуу болсо, мааниси жакшы болсо. Анан 20% ошол тааныштыруу, таанышуу каналы кылалы деп жатабыз да. Бир эле багытты алып барбай, ушу үчөөнү тең салмакта кармап алып кетели деген ойдобуз. Илим, билим жаатында болгондо, кандай илим? Дүйнөлүк илимби же диний илимби? Бөлүнөт да. Бул деген эми диний илим болот да, диний билим болот. Анткени биз окуп аткан китептер диний китептер да, динден алынган, анан жашоодон алынган китептер. Ушу чечим деген китеп. Чечим бул деген жаңы чыккан сыясы кургайлык китептердин бири. 2021 чыгыптыр. Автору бул даярдаган адам Алайчы Сейитбеков, Кыргызстан Ислам университетинин ага окутуучусу дейт. Ушул китептин негизинде айтабыз, жана дагы башка китептер жөнүндө болот, туугандар. Бул менен эмнени айткым келип атат? Бул менен өзүбүздү мындайча айтканда көтөрөт экенбиз да, илимибизди, билимибизди айтып отуруп, ушул жактан окуган нерселерди конспекте кылып отуруп, сиздерге айтып берип отуруп, өзүбүздүн илим билимибизди, деңгээлибизди көтөрөлү, агаралы, көгөрөлү деген жакшы бир ой тилек менен отурабыз. Ушундай кылып өзгөртүп, туугандар. Андыктан капа болбоңуздар, туугандар. Мурдагы ишти деле кылабыз, бирок деген ал нерсеге биз онлайн түрдө тааныштырганга биздин жеке өзүмдүн аудиториям мындай даяр эместей сезилди да, мындай бошураак, мындай ойноп эле келген сыяктуу, кечиресиздер, оюн деле эмес, эми мындай даярдык жок эле, жөн гана мындай таанышам деген гана максат экен. Анан таанышуунун максаты кандай, эмне үчүн таанышып жатам деген мындай нар жакта илим, билим нерселер жоктой эле көрүндү да, өзгөчө мырзалардыкы, анан айымдардыкы дагы. Экинчиден, бул каналды алып барып атканбыз, бирок аксап калганыбыз, айымдар жок болду да, кайрылбады көп деле. Айымдар жок болгондон кийин тааныштыруунун деле эч кандай мындай зарылчылыгы жок болуп калат да. Айымдар тараптан мындай талап болсо, суроо талаптар болсо, өздөрү кайрылып жазса, биздин чакырыгыбызга жооп берсе, мындай аз эле болду да. Анан алар аз адамдар дагы мындай талаптары аябай мындай мырзалар жаза албай турган, биздин азыр мырзалар алыс экенбиз да, өтө эле алыс болуп баратырбыз да. Ошол чындыкка чыркы карабаш керек. Ошол аз айымдар дагы мындай талаптарды көбүрөөк коюшту, мырзалар мындай аткара албайт, аткарууга кыйын, бирок аткарса да кечирээк аткарат да. Ал талаптарды аткаргыча биз деген 50-ге чыгып кетишибиз мүмкүн, 45-ке чыгып кетишибиз мүмкүн, кечирээк үйлөнүп калышыбыз мүмкүн да, ошол талапты аткарыш үчүнчү даяр болгуча. Адам деген ушундай экенбиз да, мындай өтө мындай тез баардык нерсе болуп кетишин каалайбыз, ашыкчасы менен. Бир убакытты күтүп, мындай сабыр кылуу деген адамдар азыраак экенбиз да. Ошол бизди аксат да, айымдардын азыраак пайызда болгону. Айымдар мындай болжолдуу эсеп менен айтканда бир 15-10 эле пайыз болду окшойт да. Калган 90%, 95% мырзалар эле болду. Бирок ал мырзалардын көбүнчө мындай саны бар, бирок сапаты жок болдук да, өтө эле
өтө эле мындай төмөн болдук да, өтө эле төмөн болдук да. Мамилебиз начар болду. Таанышып атканда эле мындай дароо эле ошол адамды билип билбей туруп тамашага кирип, жөн эле сүйлөшүп, ар кандай суроолорду берип, анан төшөк маселеси жөнүндө сөз козгоп, төшөктү кандайсың дегендей кылып, айтор мындай майда чүйдө мындай максат, таанышуунун максаты мындай ызына кылабы, айтор же сойкулчулук кылабы, көңүл ачуугабы жөн гана үйлөнүү эмес. Мындай аралаш болуп калды да. Максат башка жака, күнөө жака бурулуп кетти. Ошондуктан мен дагы жаман көрүнүп калбайын деп бул нерсени кийинчерээк кылып токтоттум да, убактылуу токтоттум. Бирок азыраак өлчөмдө бул каналды алып бара берем, тааныштыруу иштерин кылыпчы онлайн түрдө. Анкета жаз десем, андай деле мындай деле жазбайт да, мындай жалпоолук кыласыздарбы, айтор жазсаңыздар да мындай ката 2-3 сөздү араң жазасыздар. Анан ошол деңгээлибизде, ошол билимибизди көргөн айымдар мындай тааныша турган табити сууп калып атты да. Ошол нерсе муздатып коюп атты да, ошол нерсе айымдарды кызыктырбай коюп атты. Сүрөткө түш десем, андай деле мындай жакшы деле сүрөттөр деле жок. Көңүл чөккөн абалда, рабочий кийим менен түшкөнсүздөр, атайын мындай даярданбайсыздар, анан коркосуздар, ар түрдүү суроолорду бересиздер мага. Ушул нерсени мени интернетке чыгарып, анан уят кылбайсыңарбы депчи. Айтор аябай мындай бизге кыйын болуп кетти да, тааныштыруучу. Койду анан убактылуу токтотуп атам, бирок мурда кемчиликтерибизди, минустарыбызды, мамилелерибизди эске алабыз. Ар бир адамда минус бар, кемчилик бар. Ошол кемчиликтер бул жактан көрүнүп калып атты да. Кемчиликти оңдоп жүрүш керек да, туугандар. Ар бирибиз өзүбүздүн үстүбүздөн иштешибиз керек да, билим алышыбыз керек. Билим дегенде эле университетти, мектепти ойлобойду да. Адамдарга жасаган билим, ошону билиш керек, кандай мамиле кылыш керек. Ар бир адам өзүнчө бир алам, өзүнчө планета сыяктуу да. Ошонун көңүлүн ойлош керек, берип атканда ойлонуш керек, ушул суроону берсем капа болуп калбайлыбы деп мындай жүрөктөн өткөрүп коюш керек, көңүлдөнчү, анан бериш керек. Тамаша болсо дагы ойлонуп сүйлөш керек да. Ошондой нерселерден аябай мындай тажадык да. Анан капа болгондогу мырзалар болуп жүрдү. Эгерде мындай өзүнүн туура эмес айымын менен таанышып, үйлөнүп калса, бизди дагы мындай жек көрүү менен карайт да. Жек көрүү менен. Ал деген мырзалар деген, айымдар деле мындай өтө бир жакшы нерселерди күтөт да. Анан дайыма жакшы боло бербейт, Алла таала буйругандай болот да. Анан Алла таала бизге өзүбүздүн деңгээлибизге жараша айымдарга мырзаларды берип атпайбы? Сыноо иретинде. Ошону жакшынакай кылып даярдап, өзүбүз жакшы мотивация берип, бизден болот да андан аркысы. Ошондой кылып алышыбыз керек да. Айтор ошондой нерселер менен биз бул тааныштыруу ишибизди кыскарттык. Илим билим жаатында болот мындан аркы темаларыбыз. Илим болгондо эми өзүбүздө деле илим жок, бирок алымдар бизге бүт даярдап берип атпайбы, китепти жазып, чайнап берип атпайбы бизгечи, алдыбызга коюп берип атат да. Ошол нерсени сиздерге өткөрүп берип турайын, конспекттелеп турайын. Могу сонун телефондор чыгып атат, мына ChatGPT деген жасалма интеллекттер чыгып атат. Ошол жака китепти мындай көргөзүп, сүрөткө тартып, копировать кылып, мындай конспекттелеп, негизги ойлорду түшүнүп алсак болот экен да. Ошентип күн сайын жок дегенде 1%тен илим алсак дагы, өсүүгө аракет кылсак дагы өсүш керек, агарыш керек туугандар. Азыр онлайндын заманы, үйдө отуруп, талаада жүрүп, жумушта жүрүп, ушу колубузда интернет болсо, Wi-Fi болсо, телефон болсо, интернет болсо, анда биз ошол жактан илим алышка, билим алышка мүмкүнчүлүк бар. Анан алган илимибизди ичибизге эле кире бербейби, ичибизге эле сактай бербейчи. Ошону амал кылыш керек биринчиден. Экинчиден, аны башкаларга айтканды билиш керек да. Бөлүшкөндү билиш керек. Ошондо ошол илимибиз ичибизде сакталып калат да. Биз айтпай жүрө беребиз, анан эсибизден чыгып кетет экен да. Ошону кайталап айтып туруш керек. Сүйлөгөндү да үйрөнүш керек да, сөз байлыгы ошондой көбөйөт. Биз азыр бүгүн көйгөйлөр деген темада сүйлөшөбүз туугандар. Проблемалар да, туугандар. Проблема, көйгөй дегенди адамдар ушунчалык жек көрөт экенбиз да. Бул көйгөй өзүнөн өзү келе кое турган нерсе эмес экен. Муну Алла берет экен да, Алла жараткан экен да. Эгерде көйгөй болбогондо, биз
көйгөй бул Алланын сыноосу экен да. Көйгөй менен Алла Таала бизге сыноо берет. Ошол көйгөйдү көтөрсөк бизге сооп берет, бизге жакшылык берет, бизди тарбиялайт көйгөй менен. Көйгөй менен бизди бышырат экен да. Көйгөй ийгиликке жетүү үчүн жетиште мындай чыга турган бир тепкич экен да. Ошо көйгөйдү басып өтүш керек экен. Адам кыйынчылыкты, жакшылыкты каалайбы, каалабайбы бул дүйнөдөн Алла Таала жазып койгон экен. Аны көрөт экенбиз да. Анан көйгөй келгенде биз сынып отурсак, анда биз өйдө жыла албайт экенбиз да. Төмөндө эле кете берет экенбиз. Бүгүнкү тема көйгөйлөр жөнүндө болмокчу. Көйгөйдү баардыгыбыз ушунчалык жаман көрөт экенбиз. Адам өмүрүндө кыйынчылык менен коштолот экен да. Кыйынчылык менен жашоо ачуу таттуу окуялар менен коштолот экен да. Көйгөй адам үчүн сыноо экен. Көйгөйдүн мааниси ар бир кыйынчылыкта жакшылыкта жакшылык болушу мүмкүн экен да. Ар бир көйгөйдүн аркасында бир жакшылык болот экен, жеңилдик болот экен да. Кээ бир айтымдарда 2 жакшылык бар деп айтылат, кээ бир жерде 1 деп экөө тең чын да. Көйгөйдү Алла Таала бизге берет экен да. Ошол көйгөйдү сыноо үчүн берет. Ошол көйгөй келгенде биз Аллага кайрылат экенбиз да. Жашоо ушунчалык кыска деп айтабыз, бирок жашоо кыска болгону менен далай ашуулар, далай белдер, жашоодо кыйынчылыктар, жакшылыктар экөө эри шаркак чогуу жүрөт экен да. Бул көйгөйдүн чечүүдө Алла Таала эскерткен экен, сабыр кылгыла депчи. Сабыр кылгандарга көйгөйгө сабыр кылыш керек экен, сабыр кылгандарга сүйүнчү бар дейт да. Сүйүнүчтүү кабар бар дейт Аллах Таала. Көйгөйдү чечүүдө эң маанилүү нерсе кеп көйгөйдү эмес экен, аны кантип чечиште болот экен да. Туура чечим көйгөйдү чечип жок кылат экен. Ал эми туура эмес чечим болсо көйгөйдү тескерисинче көбөйтүп дагы бир башка бир көйгөйлөрдү алып келип коет экен да бизгечи. Көйгөйдү чечүүнүн биринчи ачкычы көйгөйдү убагында көрө билүү экен да. Аны моюнга алуу көйгөйдү чечүүнүн негизги жолдору экен да. Бул көйгөй мындан да оор болбогонуна Аллага шүгүр кылуу экен. Көйгөйдү чечүүнүн жолдорунун этаптары. Алла Таала биздин күчүбүзгө, деңгээлибизге карап анан көйгөй берет экен да. Алла Таала билүүчү да. Ошого шүгүр кылыш керек. Мындан дагы оор көйгөй келбегенине шүгүр кылыш керек да. Чечим чыгарардан мурда бир нече чечимди, бир нерсе жолду карап көрүш керек экен ойлонупчу. Өз алдынча же бир жакшы бир адамдар менен отуруп чечим кылып көрүш керек экен да. Андан ошонун жеңилин, өзүбүз аткара ала турганын, аткарууга оңоюн кабыл алышыбыз керек. Анан калганын Аллага тобокел кылышыбыз керек. Ар бир көйгөйдүн чыгаар жолу бар экенине ишенүү. Ошол көйгөйдүн Алла Таала берди. Эми ошол көйгөйдөн чыга турган бир эшик бар экен, бир тешик бар экен да. Ошону издөө керек экен. Капа деле болуштун деле кереги жок экен да, көйгөй келип калсачы. Аны бир бороон чапкыл сыяктуу экен. Бирок көйгөйдү убагында чече албасаңар дейт да, бул деген жаракат сыяктуу дейт. Денедеги жаракат эмне болот? Убагында дарылабасаң, ал ырбай берген сыяктуу көйгөй деле көбөйө берет экен да. Ошон үчүн жалкоолукту мындай эле жыйыштырып эле убагында чечүүнү билиш керек экен. Эгер өзүбүз чече албасак, аны илим билимдүү, акыл эстүү, тажрыйбасы мол адамдар менен кеңешиш керек экен да. Кеңеш сураш керек экен. Пайгамбар алейхисаламдын хадисинде бар, кеңешти чынчыл адамдар менен кеңеш дейт. Баардык нерсе Алланын каалоосу менен болоруна ишенүү керек экен. Үмүттү үзбөш керек экен. Үмүттү эч качан үзбөш керек экен. Үмүтсүз бир гана шайтан деп коет. Ал эми биз мусулмандар үмүт менен жашайт экенбиз. Шашылбай ар бир чечимдин натыйжасына көз салып, бир көйгөйдөн чыгарып экинчи көйгөйгө киргизип кое турган чечимден сак болуу. Жакшы пикир кылуу үчүн ордуңду өзгөрт. Акылыңа акыл, оюңа ой кошо турган жерге бар. Акпаган көлчүк бузулган сыяктуу бир орунда жылбаган адамдын пикири бузулат. Бир эле орунда тура бербеш керек экен да. Башка бир жакшы бир атмосферага барып, бир парктарга барып, суу жээкке барып, анан ошол жака барып ойлонуп келиш керек экен да. Блокнот, ручканы алып алып,
керек болсо китепти алып алып 1 саат жарым саат барып ошол жака барып ошол жактан ойлонуп келиш керек экен да. Көйгөйдүн жеңил чыгаруучу негизги жол ыйман, ишеним. Алланын мээримине, кудуретине ишен жана үмүт кыл. Алланын жардамы болоруна күмөн санаба. Бар арманыңды Алладан гана айтып дуа кыл дейт. Бул негизги жолдор ушу экен да, Аллага дуа кылуу, Алладан суроо. Анткени Аллах Таала Куранда мындай деген экен: сабыр жана намаз аркылуу жардам сура. Сабыр менен кулпулар ачылат. Оорчулук жеңилдейт, жүрөк тынчтанат. Намаз менен караңгы жолго нур чачырайт. Көйгөйлөр чечилет, жараткан ыраазы болот. Эртең менен жана кечинде айтылуучу зикирлерди унутпа. Бул сенин эртеден баштап кечке чейин, ал эми кечтен баштап таң атканга чейинки жамандыктан бизди коргоп турат дейт. Ошол жана багымдаттан кийин бир 10-15 мүнөт, жок дегенде 10 мүнөт зикирди унутпаш керек экен. Зикир тез менен алып тартуу, субханалла, алхамдулилла, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах жана башка. Астагфируллах деген бар, саллаллаху алейхи вассалам бар. Алардан ар биринен 100 жолдон айтып чыгыш керек. Ла хаула ва ла куввата илля биллах. Анан дигер намазынан кийин зикир кылсак, биз кийин багымдатка чейин биз Алланын коргонуна кирет экенбиз да. Зикир маанилүү экен. Ушул эки учурда зикирге бекем болуп койсок, Алла Тааламдын бул нерсеге, бул убакытта зикир кылгандарга өзү коргонуна ала турганына мындай убадасы бар экен да. Асайыл амалда да келет. Бул баардык көйгөй мүшкүлдөрдү бороон чапкынга окшош. Алгач күн бүркөлөт, булуттар топтолот, жамгыр себелейт. Анан чагылган чартылдап, күн күркүрөйт. Жамгыр нурчөлдөп, шамал согуп, алай дүлей болот. Анан жамгыр басаңдайт, шамал токтойт, булуттар тарайт. Күндүн көзү чыгып, нуру жерди каптайт. Азыр эле кыямат кайым болгондой, жашоо бүткөндөй болуп жаткан. Жер бети таптаза, жапжашыл болуп мурдагыдан да далай кооз көрүнөт. Көйгөй да ушундай, анын артында ушундай ажайып кооз жашоо бар. Көйгөйлөр жөнүндө болду тема, туугандар. Ушул китеп боюнча, Чечим деген китеп боюнча быйыл 2026-жылы 15 майда сынак болот. Ал үчүн азыр катталгыла. Эгерде китеп жарышка жазылам десеңер, китеп окуйм десеңиздер, Ислам университети жана Бакыт китеп дүкөнү биргеликте ушул конкурсту уюштуруп жатышат. Жакшылыкта жарышыш керек да, сөзсүз түрдө китеп менен жарышыш керек. Азыр мурдага караганда абдан жеңилдик болуп калды да. Азыр эми мурда мындай шаарга барчыбыз, бир жерге чогулчубуз, башка бир районго барчыбыз, өзүбүздүн райондо китеп окуп, ошо китепке катыша тургандар жок болсо, бул жака мындай уюштурчу эмес да, бир чогула турган жердичи. Канча катталуучу бар, ошого жараша бир жерге чогулчу. Азыр эми мындай да болбой калышы мүмкүн. Үйдө отуруп эле онлайн түрдө ушул китеп сынактан өтөт экенбиз да, онлайн түрдө. Телефон аркылуу эле бир тиркемени көчүрүп алат экенбиз, ошонун ичине кирип катталат экенбиз, анан бир кодду берет экен да. Бул группага кошот. Китепке катталабыз да алдын алачы, ошого чейин 1 ай, 2 ай калганда. Мына азыр катталгыла. Анан группага да кошуп коет, эмне жаңылыктар болуп атат, кандай катышат, сынак кантип өтөт, ал жерден түшүндүрүп отурат. Анан китепке катыша тургандар ошол жактан бир коддорду алат да. Ошол мисалы үчүн саат 15 майда саат 10до деп коет, же болбосо 11ден 12ге чейин деп коет. Же 1,5 саат деп коет. 10дон мисалы үчүн 11:30га чейин деп коет, 1,5 саат деп коет. Мисалы үчүн ошонун ичинде эң мындай ылдам тез жооп бергени эң биринчи орунду жеңет. 1 секунд эрте жооп берсеңиз дагы ошол жеңүүчү болуп эсептелесиз да. Бирок баардыгы туура, ошол эле маалда эң биринчи жооп берген киши бул утушта болот. Орундар көп эле экен да бул жылы. Бул жылы көп эле экен. Умралар бар экен, жакшы нерселер бар экен да, көп эле нерселер бар экен. Ошого катышып калгыла. Бул китеп сынагына катышып атканда дагы бир кемчилик, ошол байгени алуу эле болсо, анда дагы жаңылыштык деп ойлосок болот. Анткени ошол нерсени, ошол акчаны, ошол умраны эле утуп алайын деп адам аракет кылса, аны Алла билет, аны утпай калабы, утпай калса, анда эч нерсе жок болуп калат да. Ал эми мен үйрөнүп алайын, билип алайын, ошол сынактын шаары менен, ошол элдин шаары менен
ичиме бир нерсени катырып алайын, илим билимимди өстүрүп алайын деп ушул сынакка катышып, китеп окуп, китеп окуганды жашоо образына киргизип алайын деп катышсак, анда сиз утушта болосуз да. Анткени маалымат бул өйдө турат да, жанагы берген акчалай, анан жанагыдай нерселер. Эми умра да ал деген эми жогорку эле ибадат буюрса. Бирок аны утуп каласызбы, утпай каласызбы, ал Алла билет да. Эң негизгиси мотивация, шыктандыра турган нерсе, бул жактан окуп аткан билим, илим, ошого маани берип коюш керек. Ушундай китеп сынакка катышып алыш керек. Анан китептин ушул сынактын шаары менен биздин жашообузга китеп окуу деген бир эреже кирет. Алымдар айтышат, психологдор айтышат, окумуштуулар айтышат, эксперттер айтышат, жашоодогу күн сайын баягы китеп окуп тур деген. Кээ бирөө 30 бет оку деп айтат. Кээ бир алымдар болсо 20 дейт, кээ бирөө болсо андан да азыраак беттерди окуйт да. Бирок баштаганда оор болушу мүмкүн 3 беттен башташ керек. 3 беттен 30 бетке чейин окуганга жетиш керек күн сайын. Эртең менен, анан кечинде ошо 2 маал. 2 жолуудан окуш керек деп жазылды. Өткөндө ChatGPT'ге салып суроо берсем, ошону 2 жолу окуш керек экен, кайталап китепти. Конспектти кылып жазыш керек экен дептерге. Жашообузга киргизиш керек экен. Кандай жумушта иштейбиз, каякта жашайбыз, аны маанилүү эмес да. Эң негизгиси китепти окуш керек. Анан китептен окуган нерсени видео кылып чыгарып, же болбосо көчөдөгү тааныштарга айтып, сүйлөшүп атканда күнүмдүк мурдагы айтылып эле жүргөн, сүйлөшүп эле жүргөн сөздөрдү сүйлөй бербей, ошол китептеги жаңы маалыматтарды, сөздөрдү киргизип сүйлөгөндү көкөнүш керек, ошого ыкташ керек да. Ошентип башташ керек кичинекейден. Күн сайын 1%-тен өсүү болсо адамда 1 жылда чоң өсүш болот сөзсүз түрдө. Кудай буйруса, ошого ниет кылып коюш керек туугандар. Ошондой, эгерде китепке сынагына катышам десеңиздер, анда катышкыла. Чечим деген китеп боюнча, жана Ис калтыр деген китеп боюнча, жана Үмүттүн шооласы өчпөсүн, үзүлбөсүн деген китеп боюнча 2 багытта эме сынак жүрүп жатат. Же Үмүттүн шооласы үзүлбөсүн китепти тандаңыз, же Ис калтырды тандаңыз да. Бирок 2 китеп тең, Чечим деген китеп экөөндө тең катышат да, экөөндө тең бар. 2 китептен даярданасыз да. Биз Чечим жана Ис калтырдан даярданып жатабыз, иншалла. Бул жака жазып койгула комментарийге, эгерде катышам десеңиздер, биз ошол каттай турган адамдардын сиздерге номерин жиберебиз. Видеобуз кыскача болсун дегенбиз, бирок сөз деген абдан көп экен. Буюрса, мындан ары дагы сиздер менен сүйлөшкөнгө, оңдойт эске отуруп, видеолорду тартканга иншалла буюрса даярбыз. Эгерде ушул видео жаккан болсо, лайктан басууну аянбаңыз. Телефонуңуздун оң жагында ушундай бармакча турат, ошону басып коюңуз. Бул бармакчаны басуунун кандай пайдасы бар? Канчалык көп лайк коюлса, YouTube ошончолук ушул видеону башка адамдарга сунуштап көргөзүп берет экен да. Бул жакшылыкты таратууга ошондо салым кошкон болосуз сиз дагы. Туугандар, анкета жазсаңыздар жазгыла, урматтуу айымдар, мырзалар. Кантип анкета жазыш керек, кантип кайрылыш керек, аны комментарийге жазыңыздар. Биз деген TikToктон жана Instagram'дан дагы канал ачтык. Ошол биздин жеке баракчабыз. Ошол жака да жазгыла. Ал жак TikToктон келечек акадам деп аталат. Ал эми Instagram'дыкы болсо азырынча Максат Бейшеев же болбосо таанышууга бир кадам деген баракчаларыбыз бар Instagram'дан. Ошол жактан жазсаңыздар болот. Же болбосо ушул YouTube каналыбыздын астындагы комментарийге жазсаңыздар болот, эгер таанышууну кааласаңыздар, кандай кайрылабыз депчи. Ушул каналга эгер жаңы көрүп аткан болсоңуздар, подписацияны баскыла. Туугандар, мындан ары бирге бололу, бар бололу, үй бүлөлүү адамдар бактылуу өмүр сүрүшсүн. Мындан ары үй бүлөсү жоктор үй бүлөлүү болушуна иншалла тилектешпиз. Ассаламу алейкум.